Бул жолу шайлоо мыйзамдарына өзгөртүү киргизүү демилгесин Жогорку Кеңештеги Атамекен фракциясы көтөрүп чыкты. Депутат Алмамбет Шыкмаматов шайлоочуларга ар бир округ боюнча 2 бюллетен менен добуш берүү ыкмасы сунушталып жатканын билдирди. Ага ылайык бир бюллетен менен партия, экинчиси менен ошол партиялар көрсөткөн талапкерлер тандалат. Алар алган добушуна жараша депутаттык мандат алышат. Республика 7 округга бөлүнөт. 7 же 9 округга бөлүнөт. Ошондо мисалы үчүн Нарында мисал кылып айтсак, Нарындын калкынын санына жараша 7 мандатка Нарында сөзсүз түрдө ээ болот. 7 мандатка ошо партиянын ичинен Нарындык кандидаттар атталышат. Бул жергиликтүү өкүлчүлүктү камсыз кылат, бул жергиликтүү лидерлерди пайда кылат. Анан бул адамдар партияга эмес, партиянын ичиндеги жеке инсандарга добуш берет. Ошондо жана антип партияга жамынып калган коомдогу баркы жок, коомдо тескерисинче бир моралдык претензиялар бар адамдар партияга жамынып өтпөй калат. Учурда аталган документ эксперттердин кароосунда жакында коомдук талкууга коюлат. Мындан сырткары президент түзгөн жумушчу топта шайлоо жөнүндөгү мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү жаатында бир топ сунуштарды Жогорку Кеңешке берген. Анда партияга гана добуш берүү ыкмасы өзгөртүүсүз калган, бирок айрым толуктоо өзгөртүүлөр киргизилиптир. Негизги өзгөчөлүктөрдүн бири чет өлкөдөгү мекендештерибиздин шайлоо укуктарын коргоо болуп саналат. Мурда шайлоо участкалары дипломатиялык жайларда гана ачылып келсе, сунушталып жаткан документке ылайык Кыргызстандын чет жердеги бардык өкүлчүлүктөр ачууга шарт түзүлөт. 40га жакын эле шайлоо участкасын түзүп калабыз. Шайлоочулардын катышканы ушундай. Биз эгерде ушундай азыркы өзгөртүү сунуш кылынып аткан Кыргыз Республикасы мамлекеттик органдарынын өкүлчүлүктөрү бар жерде түзүлөт деп айтсак, анда биз алда канча мындан 5-6 эсе көп шайлоочулардын мындай шайлоого болгон укуктарын камсыз кылууга бизде кеңири мүмкүнчүлүк болот. Ошондой эле жумушчу топ депутаттык талапкерлердин билим деңгээлине, иш тажрыйбасына да көңүл бурууну демилгелешүүдө. Мындан сырткары мыйзам долбоорунда саясий партиялардын жана талапкерлердин жоопкерчилигин арттыруу максатында аларды административдик жоопкерчиликке тартуу сунушу да бар. Анткени башка өлкөнүн жарандыгы аныкталган эл өкүлдөрүнө мурда эч кандай чара көрүлбөй келген. Ал депутат же болсо саясий партия эч кандай жоопкерчилик алган жок да. Мисалы айлык маяны алып жүрүштү. Же болбосо баягы секреттүү документтерге доступ болуп жүрдү ал депутаттарга. А башка кийин карап көрсөк башка мамлекеттин жарандуулугу бар экен. Жумушчу топтун ою боюнча ушул талапкер болуп аткан жаран же болбосо талапкер кылып өзүнүн тизмесине кошуп аткан саясий партия алардын мурдакы кийинки башка мамлекеттерде жарандуулугун да текшерип алардын жоопкерчилиги жогорулайт деген мындай бир кең мындай жакшы үмүт болот. Ушуну менен шайлоо тууралуу мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүүгө багытталган 4-чү мыйзам долбоору иштелип чыкты. Буга чейин Исхак Масалиев өзүнчө документ сунуштаган. Андан тышкары 16 депутат иштеп чыккан мыйзам долбоору дагы коомдук талкууда. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.